У киши мага ушундай чертти, черткенде баламды бир жакка алдым, бир жакта бир балам ол жерде өзүм ушинтип эшикти уштап кармап эле калдым. Суу мана ушинтип акып атат да, мана ушундай көтөрүлөт суу, суунун ичинде калдык деп эчтеке көзгө көрүнбөйт, балдар көзгө көрүнөт. Анан кантип болду, секин суу азайып, мына жакта дарыя болуп акып атат да, мына жактан уруп атат, дарбазаны чертип, ушундай болуп жаман. Бул жактан, мамлекет жактан МЧСтин эмелери келди, санэпидемиядан келди, айыл өкмөттөн келди. Анан өзүбүз менен бирге иштеген кошуна колоң дегенде, тууган урук дегенде, баардыгы келишип, колдон келген жардамды беришип, көргөзүшүп, жазмаларны жазып, анан көргөзүлгөн жардамды өздөрү анан чечим чыгарып, эмне кылабыз деп айтып деп кетишти. Кудайга шүгүр, рахмат буларга, элибизге рахмат, журтубузга рахмат. Мынакей, кыйла жумуштарды кылып койдук. Эми калгандарын өзүбүздүн күчүбүз менен акырын акырын жасап атабыз. Болгону эми ошол. Нөшөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен сел агындары пайда болуп, Жеңиш айылын каптаган. Аталган айылдын учурда 73 турак үйүнүн, коро сарайларынын сел каптаган. Анын ичинен 54 турак үйдүн ичине суулар кирген. Учурга карата аткарылып жаткан иштер боюнча айтсак, Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 63 кызматкер, куткаруучу тартылып, тазалоо, суу сордуруу иштери менен алектенип жатат. Ал эми жергиликтүү тургундар тарабынан, коңшу айыл аймактар тарабынан жалпысынан 473 жаран катышып, ушу жергиликтүү калктын, жабыркаган калктын турак үйлөрүн, анын айланасын тазалоо иштери менен алектенип жатат. Аталган эле айыл өкмөттө ушул бир топ техникалар тартылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан бир даана экскаватор, бир даана автосамосвал тартылып, иш алып барууда. Ал эми жергиликтүү бийлик тарабынан көптөгөн техникалар тартылган: экскаватор, погрузчик, грейдер тартылып, ички чарбалык жолдорду калыбына келтирүү, сел каптаган короолордун ичиндеги сел калдыктарын тазалоо иштери менен алектенип жатышат. Негизинен селдин кесепеттерин жоюу иштери 70%га толугу менен аткарылып калды. Калган калыбына келтирүү жумуштары биздин министрликтин, облустун жетекчилигинин астында уюшкандыкта тездик менен ыкчам чаралар көрүлүп, иштер аткарылып жатат. Табигый кырсыктын кесепетинен биздин ушул айылдын бир жараны каза болуп калды, 5 жашар бала.